Профессиональный рекорд. 2 победы, 0 поражения, 0 ничьи. Команда Карабулак. Тренер Бек. Встречаем. Мирва! Агузатар! Соперник в красном углу, весовой категории 77 килограмм, рост 177 сантиметров. Ему 34 года. Он является мастером спорта по кикбоксингу. Профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Бойцовский клуб «Мангуст», тренер Тугизбаев Мансур. Юлдашев Фурха! Бойцов, всем дел. Демек, дағы бір ел аралық мелдеш, қызыл бұрыштан Мирлан Абдусатар, жоқ, көк бұрыштан ұшыл Мирлан Абдусатар, ұлы ал ұшыл жергілікті мүшкер, аның ұшыл бойын ұзында 180 сантиметр, профессионалдық ринг пейкі бетте шеп көрек көндіктен жеңіше жеткен екен, бек деген ұшыл машықыр үшінің қол алдында Қарабұлақ спорт клубында машығып келерінді ағасыңыздерге салу түу салым Өзбекстаннан келген Фурхат Юлдашев туралы айта тұрған болсақ, 34 жастағы спортшы, бойын ұзындығы 177 сантиметр, ал кикбоксинг бойынша спорт шебері Өзбекстандан, жана ал ұшыл бұғачен профессионалдық рингте 2 бетте шет көрбек онда тең жеңішке жете алған Мансур Тоғызбоевтың қол алдында Мангуст спорт клубында дағы машығып келеді. Жана спортшылардың ешқандай қайманаты жоқ, бұл оны Мирлан менен Фурхат балким достор еркеле ошол аны фура деп коюшу мүмкүн, ал эми Мирлан Абдусатар уулу абалосуз арылганча дагы каршылашымдай оңой олтоң жок эмес экенин дагы көрө алдык. Тейкдаунга жигит алды мына ушул жерден. Эми Мирлан Абдусатар уулу ашык болсо дагы зарыл жана Мирлан Абдусатар уулунун колдорун толугу менен байлап алган өзбекстандык Фурхат Юлдашев. Фурхат Юлдашевтин кандай кадамдарга барып өзүнүн мыктылыгын көрсөтөрүн дагы байкап көрөбүз. Убакыт эми гана башталды, алдыда дагы раундтар бар. Жолсо бул мушкерлер дагы башка тандаштары сыяктуу эле беттешти өз убактысынан эрте бүтүрүүнү дагы көздөйү байкап көрөбүз. Айтор азыр Мирлан Абдусатар уулу каршылашынын астында калып калгандан кийин эми өзбекстандык Фурхат Юлдашев агамынтип сокку жолдоп көрөт. Каршылашын азыр байлап алуудан башка Мирландын аргасы калган жок. Ой-ой, спортчуларды туруп беттешти өткөрүүгө дагы чакырат дагы Мирлан Абдусатар уулу менен Фурхат Юлдашев. Алгачкы раундун жүрүшүндө жеңишке жетүүгө дагы толугу менен ашыгып жатканын көрүүдөбүз. Чыныгында тейкдаундар дагы орундалды, анын алкагында дагы жеңишке жетүү үчүн бардык жагынан күч аракеттерин аялоолор зарыл болчу. Дагы Мирлан Абдусатар уулу колун каршылашын кайрып алууга ашыгат. Мына ушул жерден өзбекстандык Фурхат Юлдашевтин азырынча багынбай андан жөн гана чыгып кетүүгө дагы тиреше турушканын көрдүк. Соңунда ой-ой, Мирлан Абдусатар уулу кое бербей, балким соңуна чейин кармалып көрүш керек эле, а балким колунун карулары дагы тарап кеткен чыгар. Аны байкайбыз дагы. Мынтип дагы бир ыңгайлуу жеңишке жетүү үчүн эң сонун учур жана Мирлан Абдусатар уулу каршылашына каптал соккуларды жолдоп көрүп алды. Фурхат Юлдашев коргонуудан башка азыр дарамети жок жана мултуга өтүп жаткан Мирлан Абдусатар уулунун жүрүштөрү канчалык деңгээлде ийгиликтүү болорун дагы байкайбыз. Жана Мирлан Абдусатар уулу бирде оңдон бирде солдон тамай соккуларды багыттоого дагы өз басымдарын жасап көрөт. Анын жүрүшүндө
Спортшылар кезек-кезегімден мұшыл бір-бірінен үшіне чығып өзлерін ұңғайлы. Амалдар қалып келгенден кейін өзгөчө беттештер көрді. Чындығында қайсыл бір спортшы мұшыл өзінің басымын бірінші раундта көрсеткендер дару жеңіске жетті. Алайда мұшыл айрымдары соңына чейін күтіп қана қармаштарда өткөрсек болот. Айтор белдешти туруулантат, уақыт аз қалат. Дагы спортшылар ошол жерден қалған бөлікті дагы активдүү болулар зарыл. Фурхат Юлдашев тамай кубаттуу соккуларды жолдоп кирип бара алды. Алдыдан жогорун көздөгөн кубаттуу соккулар. Ирлан Абдусатар улдан орундалды. Дагы 5 минут алгачкы раунддун жыйынтыкталгандагы көрө алдык. Алар демдерин басып алгандан кийин албетте экинчи бөлкө жаңы күч, жаңы дем жана жаңы ушул көрсөтмөлөр менен чыгып туруп бизге азыр өзгөчө ушул кармашты көрсөтөрү талашсыз. Ирлан Абдусатар уулу эми гана рингде таштап чыгат. Бойцы в октагон. Так, экинчи раундун ушул жүрүшүндө спортчуларыбыз даяр. Айтор Фурхат Юлдашев менен Мирлан Абдусатар уулу дагы болсо өзгөчө беттештерде башталышы. Бул жакта эми кимисин ошол көпкө чейин чарчабай өзүн алып жүрө ала турган болсо жеңишим ошол спортчуга дагы жетип кетүүсү толук ыктымал. Спортчулар биринчи раунддун соңунда эле чарчап чалыгып калгандарын дагы көрө алдык. Булардын физикалык жактан дагы даярдыктары күч болуусу керек. Мына ошондо гана ишенимдүү түрдө жеңишке жетүүгө дагы чоң бир өбөлгө болот. Бул мушкерлердин ушул 77 килограмга чейинки салмак чеңбирдиктеги кармаштарын өткөрүп жатканын эсиңиздерге салып өтөбүз. Жана Нурлан Абдусатар уулу албетте ушул өз жеринде, өз элинде оңой менен дагы багынып келбейт. Бирок Фурхат Юлдашев дагы ушул өзүнүн 34 жаш курагына карабай алысты ушул Өзбекстандан келип белдешүүнү өткөрүүдө. Жана Фурхат Юлдашев каршылашынын карагушунан төбөсүнөн улду басат. Ал эми Мирлан Абдусатар уулу туруп кетиши керек. Бирок мун тыкмасына дагы түшүп калгандай азыр таасирлерди, коркунучтарды жаратат. Демек байкап көрөбүз дагы спортчуларыбыздыкы мүлдөшүн жүрүшү кандай болорун байкайбыз. Вали Мирлан Абдусатар уулу көбүрөөк кубаттуу соккулар жолдошу керек. Жөн гана эмес ал ушул каршылашынын ар бир соккусу ушул беттешти убагынан эртерээк бүтүрүүнү көксөй турган ушул муштарды багыттай турган болсо анда биздин мекендешибизди жеңиш күтүп турар. Дагы талашсыз ал ортодо ой-ой Фурхат Юлдашев керектүү учурда каршылашын тепкенин дагы көрө алдык. Дагы эми уттарды кайрууга дагы умтулушат. Чындыгында азыр аны чыгарып жүрүүгө ошол эле учурда ушул бул жерден туура эмес жерден Мирлан Абдусатар уулу туура эмес жерден кармап алды. Жана өзбекстандык мушкердин эми гана багынууга дагы кандайдыр жок чамасы жок. Андан ары ой-ой-ой
Мирлан Абдусатарулу чындыгында колдон бербеши керек, туруп кетиши керек болчу. Жана белдешмин деп Фурхат Юлдашевтин каршылашынын колун кайруусу менен жыйынтык талкуу алды. Чындыгында Мирлан Абдусатарулу мындайды күткөн эмес, ал каршылашына караганда алдыганча ишенимдүү позицияда турган болчу. Бутунга аракеттүү дагы ал даяр болчу, бирок сана кайсыл бир көз ирмемдеги өзбекстандык спортчунун ишенимдүү кадамдары ийгиликтүү дагы болуп кетсек болот. Жана биз өзбекстандык Фурхат Юлдашевти жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Өзүн мыктылап көрсөтө алды өзбекстандык ошол спортчунун. Азыр жеңиши дагы анын мээнетин актады десек жаңылышпайбыз. Кадырман мекендештер, бул ошол Баткен областынын Лерек районуна караштуу Исфана шаарында өтүп жаткан F78 Profight 33 белдеши жана буга чейин ошол биздин мекендештерибиз менен өзбекстандык, казакстандык спортчулар эл аралык белдештердин алкагында дагы кез келип жатканын эсиңиздерге салабыз. Фурхат Юлдашевди жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Дагы биз сиздер менен ошол жерден коштошо берсек болот. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Кайрадан амандашканга чейин бар болуңуздар дейли. Дагы ошол ВФ уюмундагы башыгып жүргөн ал менен алектен жүргөн ар бир спортчуга биз ийгилик даңыр жол каалайбыз. Албетте ВФтен башталган жол UFC'ге алып барып такалат деген дагы бир ушул сөздү айткым келди. Чындыгында спортчулардын бардыгына ийгилик каалайбыз. Дагы Канат Келдибековго дагы алардан кем калышпаган ийгиликти каалайбыз.